Урматтуу депутаттар, мен кайрылайын дегеним, мына бүгүн дүйнө коомчулугуна баягы терең кайгыруу менен кабыл алып, Туркия мамлекетинде болуп жаткан жер титирөө боюнча кайрылайын дедим эле. Урматтуу депутаттар, эми өзүңүздөр билгендей, мына Туркия мамлекети бизге баягы тууганчылык жактан эмес, саясий жактан дагы көп жардамдарын берип, ошол медицинский жактардан дагы баягы больницаларды куруп, жаштарыбызга билим берип, ошол университеттерди ачып, жардамын берип келатат да. Бүгүнкү күнү бул боюнча бүткүл дүйнө коомчулугу баардыгы кол сунуп, жардам берип атат. Ошонун ичинде биздин мамлекет да, өкмөт дагы жардамын берип, мына куткаруучуларды жиберип, жакында эле ошол жардамыбызды берип атабыз. Эми Жогорку Кеңеш дагы баягы карап турбастан, мен бир сунуш кылат элем, урматтуу депутаттар: 2 күндүк маянабызды ошол элчиликтин астында шот ачылыптыр, ошол макул болсоңуздар, ошол 2 күндүк маяна акыбызды которуп берсек, жакшы болот эле да. Ошону, урматтуу төрага, менин сунушумду добушка коюп берсеңиз, урматтуу депутаттар, ошону колдоп берсеңиздер, жакшы болот эле. Рахмат. Экинчи сунуш, Акылбек Тогузбаевич сунуш кылды: 2 күндүк маянадан Туркия элине которуп берүүгө. Добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 64, каршы жок, бар 64, катталды 72. Сунуш өттү, рахмат.